Бишкек шаарынын так ортосунан батир издегендер барбы, туугандар? Золотой квадраттан ушул жалпы аянты 90 метр квадрат болгон эки бөлмөлүү батир шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баардык коммуникациялары центральный: газ, канализация, суу, свет, анан центральный отопление дагы бар. Мектеп, бала бакчага дагы жакын. Анан бул тарап, ылдый тарабынан болсо Бишкек паркка, Караванга, площадка дагы эки эле светофор экен, туугандар. Тагыраак адресин айта турган болсок, ылдый тарабы Тоголок Молдо, Токтогула көчөлөрүнүн кесилиши болуп калат экен. Өйдө тарабы болсо Тоголок Молдо, Московский көчөлөрүнүн кесилиши болуп калат, туугандар. Так дареги Манасчы Саякбай 135-дарек деп келесиздер, туугандар. Ушул Чероид курулуш компаниясы курган жилой дом Гранд Виктория 14 кабаттуу үйдүн 11-кабатында жайгашкан батир, туугандар. Ушул дарекке келесиздер дагы, экинчи подъездден киргенде эле эки лифт бар, экөө тең иштейт. 11-кабатка көтөрүлөсүздөр дагы, лифттен чыгып эле сол тарапка бурулсаңыздар, 104-батир болуп калат, туугандар. Өтө сонун локацияда, Бишкек шаарынын так ортосу болуп калат, туугандар. Көрдүңүздөр, ремонттору баардыгы сонун, алсаңыздар, кирип эле жашасаңыздар болот. Бул тарабынан терезеси дагы коюлган, стеналарга дагы жарыктандыруулар орнотулган, заманбап болгон ушундай чоң жарашыктуу люстралары дагы тагылат. Бул тарабында ТВ зонасы, анан бул тарабына дагы ушундай лампаны отургузуп, сонун ремонтун жасап коюптур. Полдору баардыгы ламинат полдон, туугандар. А эми алсаңыздар, кирип эле жашасаңыздар болот. Бул жак негизги эшик. Негизги эшиктен киргенде эле бут чечме жай, асты кафель болгон. Оң тараптагы биринчи эшикти көрсөтө турган болсок, бул жак жагы жуунуучу бөлмөсү, раковина, күзгүсү, унитазы, ваннасы, сушилкасы баардыгы бар, туугандар. Негизги эшиктен түз эле киргенде бул жак жагы болсо ашкана бөлмөсү болуп калат. Ушундай Г формасында жайгашкан ашкана эмеректери, бул жагында электр плитасы, вытяжкасы дагы бар, раковинасы, анан бул тарабында болсо идиш аяк салганы шкаф дагы бар экен, туугандар. Бул тарабы болсо ТВ зонасы дагы турат. Чай иче турган стол, стулдары баардыгы коюлган, холодильниги дагы бар. Анан ушул бул тарабынан терезеси коюлуп, анан терезеге дагы темир решеткалары орнотулган, туугандар. Эми алсаңыздар, кирип эле жашасаңыздар болот экен да. Ээсинин номери экранда турат, түз эле байланышсаңыздар болот. Бул тарабы спальный бөлмөсү болуп калат. Бул жагынан ушундай бой күзгүсү дагы коюлган. Бул тарабы болсо гардеробный. Гардеробный шкафтары баардыгы орнотулган, көрдүңүздөр. Андан бери бул жак жагы болсо спальный бөлмөсү, бул тарабы ТВ зонасы, анан бул жагынан балконго чыксаңыздар дагы болот. Балкон дагы жилой экен, туугандар, көрдүңүздөр. Анан потологуна ушундай жарашыктуу кичи лампаларды орнотуп, ортосуна сонун болгон люстраны дагы орнотуп койгон, туугандар. Көрдүңүздөр. Бишкек шаарынын так ортосу, Манасчы Саякбай 135-даректе ушул Чероид курулуш компаниясы курган жилой дом Гранд Виктория 14 кабаттуу үйдүн 11-кабатында жайгашкан батир, туугандар. Жалпы аянты 90 метр квадрат болгон эки бөлмөлүү батир. Баасы 173 миң доллар, кеми бар деди. Ээсинин номери экранда турат, түз эле байланышсаңыздар болот, туугандар. Жакшы жери, мектеп, бала бакчага жакын, анан коммуникациялары баардыгы центральный: газ, канализация, суу, свет баардыгы бар, анан центральный отопление дагы бар экен, туугандар.